Акырка 5 жыл ичинде Орусияда кыргыз мигранттарынын саны дээрлик 5 эсе жогорулап, Армениянын жарандарынан 2 эсе көбөйгөн. Бул туурасында Орусиянын ички иштер министрлигинин маалыматына шилтеме берүү менен жергиликтүү басылмалар билдирди. Маалыматтарга караганда өткөн жылы Орусияда 376863 кыргыз жараны эмгектенген. Айрым өзгөчөлүктөрдү эске албаганда, бириндике мүчө 2 өлкөгө Орусия өзүнүн жарандары менен бирдей эле эмгек укуктарын берип келет. Тактап айтканда, кыргыз жарандары дагы Армения жарандары да Орусияда жумуш табуу үчүн патент алууга муктаж эмес. Орусияда башка өлкөлөрдөн келип патент алып эмгектенген мигранттардын саны 2012 жылдан 2017 жылга чейин 1,5 эсеге көбөйгөн. Карагул жада катуу шамалдан 5 жашар кыз жабыркады. Райондун Карагус айыл аймагында кечээ күнү саат 8:00 чамасында болгон катуу шамалдын кесепетинен Жаңы Талаа айылында 5 жаштагы кызды талдын шагы басып, райондук ооруканага жеткирилген. Учурда абалы канааттандырарлык. Мындан тышкары шамал 15 үйдүн 13 сарайдын шиферин учурган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү жетекчилиги жана жаранды коргоо комиссиясы кырсыктын кесепеттерин тактап жатат. Кечээ нөшөрүлүп жааган жаандын кесепетинен өлкөнүн айрым аймактарында сел жүргөнү дагы кабарланууда. Акыркы сутка ичинде Кара Суу районунун аймагында эле бир нече өрт чыккан. Шарк айыл аймагынын Фурхат айылында ВАЗ үлгүсүндөгү унаа толугу менен күйүп кетти. Адамдар жабыркаган эмес. Бул өрткө электр зымдарынын кыска туташуусу себеп болгон. Ушундай эле себеп менен Кашкар кыштак айыл аймагынын Кашкар кыштак айылында ДАФ үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаанын кабинасы күйгөн. Ошондой эле Нариман айыл аймагында тактап айтканда Ош Сарыташ Эркеч да унаа жолунун 26 чакырымында жайгашкан Ата курулуш жоопкерчилиги чектелген коомуна караштуу вагондо өрт чыккан. Анын ичиндеги кийимдер өрттөнгөн. Бул өрткө дагы электр зымдарынын кыска туташуусу себеп болгон. Чөп улусунун аймактарында башка аймактарда сүт заводдору сүйлөшүп алып, сүттүн баасын атайлап 15 сомдон кармап келүүдө. Бул тууралуу парламенттин депутаты Кенжебек Бокоев бүгүн билдирди. Жакында эле Кара Бура районундагы Арашан сүт заводун жаңы акционерлер сатып алып, ачылышы болуп жатканда сүттүн баасын 20 сомдон жыл бою сатып алууга убада берген. Бүгүн сүт 15 сом. Менин оюмча сүт заводдору келишип алып, атайын сүттүн баасын 15 сомдон кармап жатышат. Дыйкандар кыйналып жатат. Өкмөт ушул жака көңүл бурсун, деди депутат. Түп районунун Кең Суу айылында калыңдыгы 20-25 сантиметрге жеткен кар жаады. Мындай маалыматты окурман Суперкежи порталынын элдик кабар рубрикасына билдирген. Кең Суу айылында кар таңкы жетиге чейин жааган, кардын калыңдыгы 25 сантиметрге жетет. Азыр күн ачылганы менен шамал болуп жатат. Кардын жаашы короодогу малдарга кыйындык жаратты. Ошондой эле окурман өзүнүн билдирүүсүндө түп районунда кар түшүп, ал жакта кардын калыңдыгы 15 сантиметрге жеткен деген кошумчалаган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.